Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр. Достор, биз бүгүнкү чыгарылышты ушул Ноокаттын Токтомат Зулпиев айылдык аймагындагы Калдайдан бүгүнкү чыгарылышта ушул Эмил акадан бир келишкен, Россиядан келген өспүрүм тай жагындагы бир ат чыгат, достор. Экөө чыгат, а, Эмил ака? Чоң аты, чоң аттар. Анда чыгарылышты баштайбыз. Эмил ака, ассаламу алейкум. Алейкум салам. Ден соолуктар жакшыбы, ака? Машалла, бир күчтүү нерсе чыгып келип тур го. Россиядан келди. Россиядан келди. Биринчи номерге ушуну айтайлыбы же Онан коебуз. атты көрсөтөбүз, Экинчиге а? коебуз. Муну экинчиге коебуз, а? Жаңы келген. Жаңы келди. Буну минип көрсөтпөсөк, баары элдер ишенбейт да. А, Жаңы минебиз ба? Болду анда. Минип көрсөтөбүз. О, Болду. туя така өмүрү жок буда. Көрсөтүп коебуз бир минип. Азыр онан тартайлы. Атты айдай берсин бери, айда, чакырың. Мына, достор, алдыбызда турган ушул биринчи номерге ушул кара аттан баштайт экенбиз. Кашкасы бар, а? А? Машалла, өтө тез. Э. Тез ат Тез. экен. Эмил ака, бунун жашы канча эми? Жашы 5те бунун. 5 жаш. А. Улак көрдүбү? Э, улакка тынбай чабып атат. Быйылкы сезондо Така улак. Улактан бошобойт аттең, а? Койбой чабып атат. Өтө семиз эле бул мурдачы. А, Арыктап, ыраса суутуна келди. Сууту келди. Сууту келди. Ыраса жакшы азыр. 5 жаш дедиңиз, а? 5 жаш, жазга 6 жаш. Жазгы 6 жаш. Мына, достор. Атты көрсөңүздөр болот. Ден соолугу, жеп ичи баары жакшыбы? Жеп ичишине бар жокшуна. Карасаң, буроолору хам жайында. Аягы жеңил экен. Буроолору хам жайында. Бою канча чыгып калат? Бою 1.60ка барып калат. 1.60ка. 60ына жооппу? 60ка барып калат. Мына, достор. Мунун кайманаты кандай эми? Кайманат койбодук. Кайманат койбодум дең, а? Алган адам өзү койсун. Карагер деп коесуң. Карагер, а? Деп жазып коебузбу? Жакшы. Бир казыктарын, төрт казыкты көрөйүн, а? Казыктарына бар жонду. Жаңы такалатып койдук. Така жаңы. Таканы кече такалаттым дагы жаңы. Такалатып түшүп койгон. А, жаңы такалар. Жаңы. Казыктары тазабы? Сразу чабат ама. Аттын мүнөзү жоош, а, кырманга? Жерде өтө жоош. Жоош. Минсең, ушинтип секчейип турат. Мындай бастырчы түз. Секин эле бастырып Секин койчу. бастыр, аркасын көрөлү, а. Мына, достор. Атты көрсөңүздөр болот. Эми Эмил ака Тени таза да, тону таза карасаң. Үйүргө да кое турган экен, а? Үйүрү дагы бир жаңы коюлган экен эле. Коюлганбы? Баасын айтың эми келиштирип. Канча дейсиз? Баасы жакын базар бап кылып коебуз эми. А, Жакын коебуз. Базарда дагы эле ушундай цена болду. Будан да эле кымбат айтышат го базарда. Соңку айтың бир жакшы кылып. 180 миң. 180 миң. 2000 доллар экен да? 2000 доллар. Таза 2000 доллар мына. 2000 доллар кеми бар. Айтылган баасынан кеми болот. Соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот экен, достор. Биринчи номер кетти анда. Биринчи номер кетти. Жакшы. Мына кетти, достор. Экинчи номердеги өспүрүмдүн бир өтө бир жоону келип тур. Эмес беле, 8 жашар. А, 8 жашпы? Бул минилбей жүргөндө Россияда. Чоң атпы бул, а? Чоң ат бул. Бирок чырымынан да эле жаш көрүнөт экен да. Жаштайдай көрүнөт экен да, караң. Сапсым чатаяктар кеңири. Даже улак бак мына карасаң. Кайта бер. Жашы 8 жаш. Азыр онда минип көрсөтсөк болобу, Эмил ака? Э, жаңы үйрөтүп койдук. Мына 3-4 жолу миндик. Азыр минип көрсөтүп коет азыр. Минип көрсөтүң, ака, анда. Кеттик. Така өмүрү көрө элек, кара такаларын. Мингисин көрүп коелу. Үйүргө кандай, ака, үйүргө койсо? Э, үйүрдө жүргөн да бул. Жүргөн, а? Кетти анда. Минип көрсөтүп баштайлы. А, болуптур. Мына, достор. А, экинчи номердеги самандын сиздерге бир мингисин, баскычтарын көрсөтүп экенбиз. Өтө бир чатаяктуу ат экен, ака, Эмил ака. Чатаяк ошо жолун карасаң. Квадрат да. Квадрат. Тяжелый вес эмес, мына туяктарын кара, өмүрү така көрө элек. А, Мына бир 3-4 жолу миндик. Оякта бул үйүрдө ба бээлер менен чогуу келген булчу. А. Анан ошодон бери карап атабыз. Азыр кичине багууда туруп койгон, азыр чаппай эле коелу мунучу. Жүгүрүшү анык мунучу. Бою канча чыгып калат экен? Бою 60ка нары берсин. 1.60, а? 1.60. Нары бери плюс минус жок. Мына, достор, даяр экен десең да. Дагы да минсе дагы, будан да такшалат булчу. Баягы турганга карасаң. Болду, ушуна токтор, болду. Турган ат да. Турган ат экен. Мына ден соолугу, жоон жолпулугу, көрсөңүздөр болот. Үстүндө сөрүлөт ат мына. Баасын айтың, эмилеке, канча дейсем? Баасыныбы? Бул дагы эле ошол цена. 180 000 сом. Базар бабы эле мына, срочно сатыш керек. 180 000 сом, а? Срочно сатыш керек. Кеми болот ушундай. Болот. Секин Азыр. Секин бастыра бер, секин бастыра бер. Болот азыраак кеми. Соодалашып, баалашып көрөсүздөр, достор, мынакей. Карасаң, ат кыла турган ырасачы, жашы 8 жашта бул. Жашы 8 жаш, ыраса бир күчкө толгон мезгил экен да. Эмилек, анда соодаңызды берсен, бир жакшы клиенттер келсин. Аттарды тандап кааласаңыздар, жоонун кааласаңыздар, ушул улагы там айналасыздар, соодалашып, баалашып көрөсүздөр, достор. Жакшы бир клиенттер келсин, достор. Көрүшкөнгө чейин, достор, аман туруңуздар.